Саламатсыңарбы сүйүктүү окуучулар. Эгерде маанайыңар жакшы болгон болсо, сабактарга даяр болгон болсоңор, сабагыбызды баштайбыз. Бүгүн 5 айынын 2-си күнгө шаршемби. Балдар, биздин силер менен өтүүчү жаңы темабыз каратма сөздөр. Каратма сөздөр сүйлөмдө айтылып жаткан ойдун кимге, эмнеге арналгандыгын билдирет. Мисалы, Айнура, сен кандай китеп окудуң? Бул сүйлөмдө айтылып жаткан ой кимге карата багытталды, балдар? Азаматсыңар, Айнурага. Демек, биз Айнурага кайрылып жатабыз. Айнура, сен кандай китеп окудуң? Бул жерде каратма сөз Айнура. Каратма сөздөр сүйлөмдөгү башка сөздөрдөн айырмаланып, кайрылуу, чакырык интонациясы менен айтылат, балдар. Мисалы, Айбийке, биз сенден көптү күтөбүз. Бул жерде Айбийкеге биз кайрылуу иретинде айтып атабыз. Айбийке, биз сенден көптү күтөбүз. Ошондой эле, балдар, эгерде каратма сөз сүйлөмдүн башында келсе, үтүр белгиси өзүнүн кийин коюлат. Эгерде ортосунда келсе, эки жагына коюлат. Ал эми аягында келсе, өзүнүн мурун үтүр белгиси коюлат. Мисалы, балдар, коомдук жайларда дайыма үлгү көрсөткүлө. Бул жерде сүйлөмдүн башында келди, балдар деген сөздөн, каратма сөздөн кийин үтүр белгисин койдук. Экинчи сүйлөмгө көңүл бургула. Коомдук жайларда дайыма үлгү көрсөткүлө, балдар. Бул жерде сүйлөмдүн аягында келди, каратма сөз, өзүнүн мурун үтүр белгисин койдук. Кийинки сүйлөмгө көңүл бургула. Коомдук жайларда, балдар, дайыма үлгү көрсөткүлө. Бул жерде каратма сөз сүйлөмдүн ортосунда келди. Биз каратма сөздүн эки тарабына үтүр белгисин койдук. Бул нерсе эсиңерден чыкпайбы, балдар? Ушул тыныш белгини эсиңерден чыкпагандай кылып жаттап калгыла. Зат атооч, заттанган сын атооч, сан атооч, атооштуктар каратма сөз боло алышат. Мисалы, 4-чү, мага жооп бер. Ой, коркок, эмне бүрүшүп отурасың? Чогулушка келгендер, бул тарапка өтүңүздөр. Бул жерде көрдүңөрбү, балдар? 4-чү, мага жооп бер деген сүйлөмдө каратма сөздүн милдетин сан атооч аткарды. Кийинки, ой, коркок, эмне бүрүшүп отурасың деген сүйлөмдө заттанган сын атооч милдетин аткарды. Кийинки, чогулушка келгендер, бул тарапка өтүңүздөр деген сүйлөмдө чогулушка келгендер деген сөз бул атооштук сөз. Ошондо, балдар, атооштуктар каратма сөздүн милдетин аткарды. Демек, эсиңерге сактагыла. Каратма сөздүн милдетин зат атооштор, заттанган сын атоочтор, сан атоочтор, атооштуктар аткара алат. Тема түшүнүктүү болдубу, балдар? Эгерде силерге түшүнүксүз жагдай пайда болсо, же силерде кандайдыр бир суроолор пайда болгон болсо, сөзсүз түрдө мага WhatsApp аркылуу кайрылгыла. Машыгуу үчүн көнүгүүлөргө көңүл бурабыз. 162 көнүгүүнү аткарайлы. Окуп, каратма сөздү тапкыла. Каратма сөз катышкан сүйлөмдөр кандай окуларын түшүндүргүлө. Каратма сөздөр катышкан сүйлөмдөр кандай окуларын билебиз, балдар. Каратма сөздөн кийин сөзсүз түрдө үтүр белгиси коюлат. Үтүр белгиси коюлган жерде биз эмне кылат элек? Албетте, азаматсыңар, тыным менен окуйбуз, балдар. Ошондо 162 көнүгүүнү аткарабыз, андан кийин 163 көнүгүү, буну жазуу жүзүндө аткарабыз. Көчүрүп жазып, каратма сөздөрдүн сүйлөмдөгү ордун аныктагыла, тыныш белгилерин койгула. Жогоруда биз тыныш белгилери жөнүндө сөз кылдык. Кайсы учурда каратма сөздөргө кандай тыныш белгилери коюлат? Мына ушуну эске алып, бул көнүгүүнү аткарасыңар, балдар. Үй тапшырмасы 164 көнүгүү болот. Ээсин каратма сөз катары колдонуп, сүйлөмдөрдү өзгөртүп түзгүлө, тыныш белгилерин койгула деген. Бул жерде биринчи сүйлөмдү үлгү катары бере кеттик. Элдос чоң атасына жардам берди деген сүйлөм берилген. Муну биз кантип иштешибиз керек? Каратма сөзгө айландырабыз, албетте. Элдос, чоң атаңа жардам бердиңби? Бул жерде каратма сөз Элдос.
Андан кийин биз түр белгисин койдук балдар. Тапшырма түшүнүктүү болду азаматсыңар. Анда баарыңардан тапшырманы толук так аткарууңарды күтөм. Аткарып мага жибересиңер. Каратма сөздөрдүн эрежесин эсиңерге сактагыла балдар. Сабактарда активдүү болгула.